Декабрда акция өткөн экен Дарылыкта. Ушул телефондор боюнча мен өзүм карапайым түшүнүүм менен айтайын, эми немераак сүйлөбөй. Келсем, мен эми 24-ү укпадым эле, 25-и күнү саат 3:30, 3тө бардым. Саат 6га чейин болот экен дегенинен, убактыраак барайын деп, шоферду шаштырып барсам, калбады деп турду. Ошондон кийин анан калбаган экен десем, бир эки киши келип, бизге коюп койдуңарбы деди. Анан эмнени коюп койгонун мен каяктан билем? Мен сразу эле түшүндүм: а бул деген калп нерсе экен да. Сизге жок. Анан уялды, менин телефонумду алып, сиздин кодуңузду терейинчи деп, уялгандан менин телефонумду алып теримиш кылды. Чын тердиби, калп тердиби, мен каяктан билейин? Карыган киши болсом, 70ке кирген. Эжеке, бул баардыгыга берип атат деди го, ошондо сизге тийбей калдыбы? Ооба. Бул Мага телефон. тийбей калды го. Себеби мен айылдан бир эки кишинин алганын көрүп, анан балдарыма ынабай үйгө, эмеге бардым да, Дароотко, эч тилдерин албай. Атайын айылдан келген экенсиз да? Атайын Дароотко. келдим эле айылдан ошо телефон үчүн. Өзүм ооруп жатат элем, ооруганыма карабай келдим эле, өзүм барып алып келемин деп.